Ассалому алейкум, Мекендеш Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Мекендеш Медиа Ютуб каналы буюрса сиздерге бүгүн курулуш тармагындагы эң керектелүүчү курулуш материалдары тууралуу тартмакчыбыз. Биз азыр Кадамжай районуна караштуу Орозбеков айыл өкмөтүнүн Өндүрүш айылында турабыз. Биз азыр бул жерде гипсоблок чыгарган кичи ишканага келдик. Бул жерде азыр гипсоблок тууралуу толук маалыматты беришке аракет кылабыз. Сапаты жагынан, баасы жагынан, дагы кандай нерселерге колдонулуп атат, ошону биздин канал аркылуу аягына чейин көрүңүздөр. Бул курулуш тармагындагы азыркы учурда тез курула турган курулуш материалдарынын катарындагы гипсоблок. Азыр мен сиздерге ушул гипсоблокту чыгарган акабыздын өзүнөн размери тууралуу, сапаты тууралуу сиздерге азыр маалымат берем. Келиңиз, ака, бул неме боюнча маалымат берип койсоңуз эми, размери канча, бул сапаты жагынан кандай, анан кийин баасы канча, ошолор тууралуу айтып кетсеңиз. Ассаламу алейкум, мекендештер, кандай, жакшысыздарбы, тынчпысыздар баардыгыңыздар? Бул гипсоблок болот. Келиң бери, келиң, размерлерин айтып коелу. Буягы 30 болот, буягы 20 болот, узуну 60 болот. 60ка 30, 20, аха. 20, 30, 60. Чоң үйлөрдү кылганда мындай кылып туруп коюлат, ошондо дубалдын эни 30 болот, высотасы 20 болот, узуну 60 болот. Муну курулганда өтө жакшы болот. Бул ушундай кылып туруп эле уруп, плиточник менен уруп кете берет. Ичи дагы, тышы дагы ылык болот, тегиз бүтөт. Анан Нелерди айтайын дагы? Дагы мындан сырткары дагы башка размерлер барбы? Размерлер бар. Немелер? Размерлер Ошолордон бар. дагы бир аз айтып кетсеңиз, биздин көрүүчүлөргө түшүнүктүү болуш үчүн. Бул жака тизип коюпсуз экөөнү. Мына перегородкаларга коюлат. Бунун размери 12, 30, 60 болот. Ушундай кылып туруп эле уруп кете берет плиточник мененчи. Эни 12, бийиктиги 30, 30, узуну 60. Узуну 60, а? Бул основной Перегородкаларга. перегородкаларга. Үйлөрдү бүлгөнү, көп нерсеге кетет да бул. Мындан кийин мынау часопояс. Бул эмнеге? Биздикилер лоток деп коет. Буну азыр көрсөтө кетсек. Бул мына мындай болуп туруп, дубал болгондо эң акырында буну мат коет дагы, килей менен урупчу. Ичиге арматура ташайт дагы, ушуну менен бирдей кылып туруп бетон куюп коет. А бунун азыр эмеси канча, ширинасы? Бул 15. 15. 15ке 10. Ушуну менен Узуну бир кылып дагы коет, цемент куюп коет. Ичи 15, узуну 60, бул жагы 20 окшойт, а? 20. Бул жагы 20. Ушул эле размер, мына блок размери эле. Блоктун размери үстүнө түшөт Блоктун экен, а? размери. Ичиге арматура ташайт дагы, ушуну менен бир кылып туруп бетон куюп коет. Тегиз чыгат. Ичи дагы, тышы дагы тегиз чыгат. Баягы жыгач коюп туруп тээ берди, баягы чыгып кетиптир, кирип кетиптир болбойт да. Бунда ошондо азыр ротбанк тартпай эле сразу шпаклевка тартып кетсе болот Сразу экен да? ротбанд, бир слой ротбанд тартат, бир слой Ротбанд шпаклевка тартылат. тартат, обои краска даяр болот. Ротбанд тартылыш керек тең. Мунун составына нелерди кошосуз, ошол жөнүндө дагы айтып Мунун кетсеңиз. составына кипс кошулат, цемент кошулат, пена кошулат, суу кошулат. Ошол. Эми болсо чыгарып аткандарын эп көрсөтөлү, жүрүң. Азыр. Келиңиздер. Туугандар, мына чыгарып аткан, кантип чыгарып атат, ошол жөнүндө дагы көрсөтөлү дейт. Булар нече күндө куруйт чыккандан кийин? 20 күндө куруйт. 20 күндө куруп 20 болот, а? күндө куруйт. Бизде мына отура кара болгон үчүн ушинтип чыгат да, өзү негизи ак чыгыш керек. Негизи ак чыгат. Мына жерде снимать этет, мынанда куюлгандары бар. Буларда куюлгандары бар. О, наркы бетте уже заготовка болгон. Кирпич, цемент ичиге салынган. Жакшы. Эми, туугандар, мындай нерселерди, чынын айтыш керек, мурда чоң чоң заводдордо, ишканаларда көрсөк, азыр мынтип айылдарда деле ушундай чакан ишканаларды ушинтип өзүбүздүн акелер ушундай чыгарып атат экен. Анан дагы бир суроо да, көрүүчүлөргө маанилүү десек дагы болот. Дубалга катырганда. Бул Буга катырганда көпчүлүк адам эме кылбайт экен да. Же болбосо дагы бирдемелер катырып калат, ошол жагы кыйынчылыктар болбойбу? Ошол жөнүндө дагы кичине айта кетсеңиз же көрсөтүп берсеңиз, жакшы болот эле. Мында көп адам сурайт, саморез кармабайт экен, эме кармабайт экен депчи. Өзү дубалда нык болбойт, илгерки үйлөрдөн эмес да, азыр заманбап. Буга азыр эмне катырдыңыз ошондо? Чопик. А, чопик, аха. Аны катырабыз дагы, илебиз. Мына, где-то бир 7-8 килограмм болуш керек булчу. Где-то 7-8 килограмм. Чыгарып алайынчы. Көп киргизип берген окшойсуз. Мына, туугандар. Көтөрөт. Ошо дубалды катырганда кандай болот, бирдемени көтөрөбү же болбосо дубалга кантип катырабыз дегендерге мына ушул жооп экен. Мына, сууду коюптур, 7-8 килограмм чыгат дейт. Мынантип чопик менен эле катырып коюптур, то есть кармайт экен да, кармайт экен, мүмкүнчүлүк бар. Анан мындай сапаты жагынан бышык болуш үчүн кандай кылыш керек? Ошол Сапаты жөнүндө да жагынан сынбайбы бул, мисалы үчүн, түшүп кеткенде мындай? Түшпөйт. Эзилип. Эч кандай түшпөйт. 2 жылдан бери чыгарып атам, эч кандай жалп болгон жок. Буягы Үч Коргондон келип алып кетет, буягы Торговойдон келип алып кетет, буягы Сокко чейин келет, буягы Шамерденге чейин келет. То есть Кадамжай районунун. Кадамжай районунун. Эле экенсиз да, Кызыл Кыяга чейин, а бул жагы. Кадамжай районунда. Жакшы. Азыр эми булар, жана мен айткан суроо боюнча, буларыңыз мындай эме кылганда укаланып кетпейби, сынып кетпейби бир? Укаланбайт. Эме болсо, өйдөдөн таштап ташайбыз. эме кылып көрбөйлүбү, а биз көрүүчүлөргө мындай эме болуш Көрсөтөлү. үчүн. Кайрат ака, мына, сапаты боюнча эми көрсөтүп берсеңиздер, жакшы болот эле да. Себеби биздин көрүүчүлөр эми мындай сынып калбайбы, жука эзилип кетпейби деген ушундай көпчүлүктө ушундай суроо туулат. Ошого азыр көрсөтүп берсеңиздер, жакшы болот эле. Сапатыга айтышыңыз боюнча жакшы деп атасыз, ошону мындай тастыктап берсеңиз, жакшы болот эле. Кандай сапаты боюнча сиздерге көрсөтүп берели ондо. Баардыгыңыздар көрүп, комментарийди заңылдатышаңыздар. Таша, сынбайт. Туугандар, сынган жок, туугандар, көрдүңүздөрбү? Сапаты боюнча мына 3 метр жерден ыргытып атат. Болду, жетет, жетет. 3 метр жерден ыргытты, мына, сынган жок. Эми бурчтары кичине кичине сынды, көп эмес, бирок негизинен мындай бөлүнүп калган жок. Сапаты жагынан жакшы экен. Мына ушундай, туугандар, биздин видеого лайк басып, сурооңуздар, өзүңүздөрдүн сунуш, ой пикириңиздер болсо, комментарий жазып коюңуздар сапаты боюнча. Анан ушул өзүбүздүн ушундай жаш ишкерлерди, өзүбүздөн чыккан өндүрүштөрдү колдоп, поддержка кылып коелу. Адреси дагы бир жолу айта кетейин: Кадамжай району, Абдыкадыр Зорусбеков айыл өкмөтү. Бул жактан келатканда, Кадамжайда келатканыңыздарда оң жакта мынантип тизилип турат, жолдун боюнда көрүнүп эле турат келаткан, Кадамжайдан келатканыңыздарда. Бул жактан келатканыңыздарда, Айдаркен шаарынан келесиздер, келатканыңыздарда сол жагынан. Объем боюнча дагы айта кетсеңиз, канча десе чыгарып бере бересиздерби? Мисалы үчүн, чоңураак ишканалар ачам Канча десе дегендерге? чыга бере беребиз. Келишим түрдө. Келишип чыга бере беребиз. Көрө калгандарга скидка болот. Скидка болот, а? Анан жанагындай, кандай десем, алып сатып, ортодо посредник кылам дегендер менен кандай болот? Ошондой жактарында айтсаңыз. Мындай жактары хам бар, вариант жолдору хам бар. Варианты. Сүйлөшөбүз аны. Болду, туугандар, мына, көрдүңүздөр, э. Болбойт, бул болбойт дей турган болсо, азыр бир эките жерде үй бар, былтыр менен алып кылган, ошону ичин ачып кирип көрсөк дагы болот. А, үйлөр? Үйлөр. Курулган үйлөрдү барып, өзүңүз көрсөтүп? Көрсөтүп. Көрсөтүп. Крышасы жабылып, ичи дагы бүткөн, тышы дагы бүткөн, бүт элек үйлөрдү көрсөтөбүз. А, бүт эле, то есть курулуп аткан үйлөрдү дең, э? Жүрүп аткан үйлөр. Мына, туугандар, көрдүңүздөр. Биздин видеого лайк, комментарий жазышты унутпаңыздар. Мен бул жактын номерин экран астыга калтырып коем. Ушул ака менен, өзү менен байланышып, маалымат алып, келип көрүп алып кетсеңиздер болот. Сиздер менен Мекендеш Медиа Ютуб каналы болду. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Сиздерден комментарий, лайк күтөмүн. Биздин каналды колдоп, коштоп коюңуздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордо буюрса, Кадамжайда дагы жакшы ушундай ишкерлерди. Чакан ишканаларды, Кадамжай тууралуу жакшы, позитивдүү жаңылыктарды чыгарып турабыз. Сиздер менен Мекендеш Медиа ютуб каналы болду. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.